Чоң рахмат. Мен ушул жерде туулуп өскөнмүн, ушул жерде чоңойгонмун. 1991, 1998 жылдары Өзгөн райондук жер комитетинин жетекчисинин орун басары болуп иштегенмин. Ошондуктан бул жердеги жерлердин баарын, суулардын баарын, кыргыз өзбек чек арасы, Кемпир-Абад суу сактагычы аркылуу кайсы жерден өтөрүн, баарын так билемин. Ошол боюнча сиздерге маалымат берип коеюн дедим. Мына картаны өткөндө Өзгөндө жанагы Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиевдер келгенде дагы ошол жерде алып чыгып түшүндүргөнгө аракет кылсам, сөздү аягыма чыгарышкан жок. Мындай баннерди дейт, 5000 сом берсең, баардык жерди жасап берет деп бир ушундай мамиле кылышты да. Ошон үчүн мен бул карта каяктан алынган, эмне деген карта экенин түшүндүрүп кетейин биринчи. Бул карта 1959, 63 жылдары, 1983, 84 жылдары тартылган материалдардан түзүлүп, 86, 1987 жылдары жаңыланган 50 миңдик масштабтагы карта боюнча топокартадан алынган. Бул баннер, бул топокартадан алынган расмий. Ушул картада, мына, карасаңыздар, кыргыз өзбек чек арасы көрүнүп турат. Бияка түшүрүп, бир жерге түшүрсө деп. Жок, көрүнбөй калат, ушул жерден сүйлөй бериңиз. Мына жерге, мына. Жок, ошол аркан эле. Мына коеюн, болду, мен жакыныраак. Суу тосмо, дамба, мына дуга түрүндөгү суу тосмо, ошол Кемпир-Абаддын суу тосмосу. Ошол суу тосмонун орто ченинен кыргыз өзбек чек арасы өтөт. Суу тосмонун жарымы Өзбекстанга, жарымы бизге, Кыргызстанга карайт. Ушул суу тосмодон ошол жакта Кара Дарыя, тиги тоонун, Кара тоонун түбүнөн Кара Дарыя агат. Ошо Кара Дарыянын лугу менен 8 километрдей орто барып туруп, анан Жалал Абад жака бурулуп кетет. Ошонун мына үстү жагы Өзбекстан, калганы баардыгы Кыргызстан. Биздин жер, биздин суу. Бул жердеги жерлер дагы, жердин ичиндеги кандай кен байлык болсо, жердин үстүндөгү суу дагы, суунун ичиндеги баардык балык, башка нерселер, суунун үстүндөгү аба мейкиндиги, баардыгы Кыргызстанга таандык, кыргызстандык. Эми азыр ушул келишимдер боюнча мына Өзгөнгө келгенде дагы айтышты, Жогорку Кеңеште, эл аралык комитетте каралды, мен ал жерде да катыштым, жалпы эчики артында өттү. Ал жерде дагы ачык айтылды: 900-горизонталдан ылдый жагын, могу суу баскан жердин баарын, 4485 гектар жерди Өзбекстанга өткөрүп берип атабыз деп ачык айтышты. Эми ошол, эгерде ошол ишке аша турган болсо, мына ушул суу басып турган жер, мынунун баардыгы, мынунун баардыгы чек ара ушул жака, бери жака жылат. Мына биз турган жерлер баардыгы Өзбекстанга өтөт. Азыр эми мына балдар айтып атат, атайын Оштон баягындай приборлору бар, заманбап аспаптары бар, ошол адистерди чакырып, 900-горизонталды өлчөттүрдүк дейт, тигине эки туу сайып койдук дейт, ошол жерге чыгат экен деп айтып атышат. Мына бул жерде жигиттер айтып атышат, тигини суу эки туу сайып койгон. Эми, туугандар, бул жерде мен жана айттым, ошол жер комитетинде иштеп жүрдүм, бул жерде туулуп өстүм. Эч качан бул жерде жер талаш болгон эмес. Жер талаш деген сөздү уккан эмеспиз. Анан талаш эмес жерди эмне үчүн берип атабыз? Булар айтып атышат, 1965 жылы токтом чыгып, 4000 гектар жерди, 4126 гектар жерди компенсация кылып берген бул жерге деп айтып атышат. Туура, ар жерден биздин мына ушундай жакшынакай жерлерибизге бир суу чыкпаган таштак ар түрдүү жерлерден бөлүп бөлүп, ар жактан берип берип, 4216 гектар жер беришкен. Бирок алар Жер алмашылган эмес да. Биз бул жерде суу басып калып, бул жерде айыл чарба жумуштарын аткаранга мүмкүнчүлүк жок болгондугу үчүн ошол жерлерди беришкен. Ал жерлерди берген кезде дагы алар милдеттенмелерди алышкан өздөрү. Левобережный деп, сол жак жээктеги Кемпир каналын куруп беребиз деген. 149, кийин 70 кылды, 219 километр канал куруп бере турган болгон. Кийин анан 70 километрге кыскартып, 149 километр канал куруп беребиз деген. Ошол канал аркылуу 227 миллион куб жыл сайын суу алып турмакпыз биз. Алар 1 километр да канал курган эмес. Андан тышкары, мына Куршап айылында, мына ушул суунун жээгиндеги айылдарда бүт жердин алдынан суулар көтөрүлүп, туздар чыгып, элдер ооруп, бүт жерлер бузулуп, ошол жерлерге коллекторлор, дренаждык системаны куруп беребиз деп айтышкан. Аны да куруп беришкен жок. Өзгөн Ханабад жолун салып беребиз дешкен, аны да салган жок. Көпүрө куруп беребиз деген, аны да жасаган эмес. Эми өзбек туугандар өздөрүнө керектүү, өздөрүнө пайдалуу жактарын аткарып, бизге пайдалуу жактары аткарылбай калып калган. Алар сөздөрүн, милдеттенмелерин аткарган эмес. Азыркылар айтып атат, чек ара туура жылат бул жака, бирок алар тоспойт дейт. Тоспосо, чек араны жылдырып эмне кылат, эмне кажети бар? Биздин талап ушундай болуп атат: чек ара мына ошол эски боюнча ордунда калсын, сууну иштете берсин, сууну эч ким тоскон адам жок, тоскоол болгон адам жок деп атабыз. Жерге тийбесин деп атабыз. Ал эми баягы союз бузулгандан кийин Алма Ата, Мински жана башка декларациялар кабыл алынган. Ошол декларацияларда баардык союз республикалардын эгемендүүлүгүн тааныйбыз, бири бирибиздин ошолордун чек араларын бузбайбыз деген келишимдер коюлуп, ратификацияланып, күчүнө кирген. Азыркы бүт ошол мыйзамдар, документтер боюнча бул жерлер Кыргызстанга таандык, биздин жерибиз.